Ашыкча салмак, ожирение тамактан ырахат алууну токтотуп коет. Мен доктор Бапаева изилдөөлөрдүн негизинде айта алам. Нормалдуу салмактагы адамдар тамактан чыныгы ырахат алышат. Бирок ашыкча салмак тамактан ырахат алууну жок кылып коет. Изилдөөлөр Беркли, Копенгаген жана Монреаль университеттеринен чыккан маалыматтарга ылайык, тамактын ырахатын жараткан мээ бөлүктөрүнүн активдүүлүгү нормалдуу салмактагы адамдарда жогору, ал эми ожирение бар адамдарда бул активдүүлүк төмөндөйт. Бул негизинен нейротензин пептидинин деңгээлинин төмөндөшүнө, узак мөөнөт жогорку калориялуу, майлуу азыктарды көп колдонууга байланыштуу. Нейротензин тамактан ырахат сезимин жандандырып, дофамин системасына жакын иштейт. Бирок ашыкча салмак бул процессти бузуп, тамактын лаззатын, даамын, башкача айтканда, ырахатын өчүрүп коет. Ашыкча салмактын кесепеттери жүрөк кан тамыр ооруларына, гипертония, диабет жана метаболикалык бузулуулар, нейродегенеративдик өзгөрүүлөр, иммунитеттин төмөндөшү жана жалпы организмдин тазалыгынын бузулушу. Ашыкча салмактын кесепеттери жүрөк кан тамыр ооруларына алып келет. Бул гипертония, диабет жана метаболикалык бузулууларга алып келет. Нейродегенеративдик өзгөрүүлөргө, иммунитеттин төмөндөшү жана жалпы организмдин тазалыгынын бузулушуна алып келет. Менин кеңешим: туура тамактануу маданиятын карманыңыз. Мөмө жемиштер, жашылчалар, толук дан, жаңгактар жана буурчак өсүмдүктөрүн көбүрөөк тандаңыз. Кайра иштетилген майлуу, сүт жана ун тамактарын, кант кошулган азыктарды мүмкүн болушунча аз колдонууга аракет кылыңыз. Организмди тазалоо, детоксикациялоо ыкмаларын туруктуу колдонуңуз. Бул фитотерапия, висцералдык массаж, лимфа массаж, дене кыймылы аркылуу ички балансын калыбына келтирүүгө өбөлгө түшөт. Стрессти азайтуу жана физикалык активдүүлүккө басым жасоо узак мөөнөттө ден соолукту бекемдөө үчүн маанилүү. Өз тамактануу адаттарыңызды кайра карап чыгып, тамактын ырахатын, чыныгы лаззатын кайра кайтарууга умтулуңуз.